Камбар ата бир жана Жогоркунарын Гестер каскадын куруу боюнча 2012 жылы Кыргызстан жана Орусия өкмөттөрү макулдашууга кол койгон эле. Ага ылайык Орусиянын Русгидро компаниясы аталган эки энергетикалык объект курууга киришкен. Жогоркунарын каскадын куруу үчүн тиешелүү жер тилкеси бөлүнүп, атайын жумушчулар шаарчасы курула баштаган. Аталган долбоордун жалпы баасы 727 миллион доллар деп эсептелген эле. Курамына 4 ГЭС-ти камтыган каскад жыл сайын 1 миллиард киловатт-сааттын тегерегинде электр энергиясын өндүрмөк. Бирок бул жаатта иш шыр жүрбөй үзгүлтүккө учурагандыктан 2015 жылы Кыргызстандын демилгеси менен макулдашуу бир тараптуу токтотулган. Орус тарап долбоор үчүн 37 миллион доллар көрсөткөнүн айтып, макулдашуу токтотулган шартка ылайык Кыргыз тараптан бул сумманы төлөп берүүсүн талап кылган. Жогорку кеңеш энергетикалык объектте мынчалык чоң көлөмдөгү каражат кеткенинен шек санап, атайын депутаттык комиссия дагы түзгөн болчу. Ал эми 2016 жылдын 21 январында депутаттык комиссиянын ишинин жыйынтыктары жөнүндө маалымат угулган. Анда депутаттык комиссиянын төрагасы Алмамбет Шыкмаматов текшерүүнүн жүрүшүндө көп объектилердин курулуш наркы кыйла жогорулатылганы аныкталган дейт. Андан ары депутат Русгидро субподрядчик компаниялардан ортомчулук кылганы үчүн 43 миллион сомго чейин акыларды алып турганын айтты. Мындай фактылар арбын экени маалым болгон. Арасында кайсы бир ишти аткарам деп 50 миллион сомго чейин каражат алып, аны аткарбай качып жүргөн субподрядчик компанияларда бар болгон дешет. Ошондон улам депутаттык комиссия Жогоркунарын ГЭС каскадынын долбооруна кеткен чыгымдарды иликтөө үчүн эл аралык аудиттерди тартуу, курулган объектилерди мамлекеттин карамагына өткөрүп алуу зарыл деген жыйынтыкка келген. Келишимдин негизинде келишимди аткарыш керек. Биз ал 37 миллионду төлөөгө милдеттибиз жана тийишпиз. Төлөбөй ала албайбыз. Анткени ошол келишим боюнча 37 миллион доллар ошол курууга кетти деген документ бар деп ошентип сүйлөп атат. Жерде биз документке баягы таянып чыгабыз, ошондуктан биз 37 миллион долларды төлөп берүүгө тийишпиз жана мажбурбуз да. Ал эми ошол 37 миллион доллардын 3дөн 2си жеилип кеткен. Биз мына депутаттык комиссия ошону далилдеп кашкайган, мындай эч ким баш чайкап андай эмес дей турган далилдердин баардыгын укук коргоо органдарына, эсептөө палатасына бергенбиз жыйынтык чыгарууга деп. Мына бүгүнкү күнгө чейин жыйынтык чыкпайт. Эмне үчүн жыйынтык чыкпайт? Анткени ал жерде ошол көп кызыктар адамдар тосуп атат да ошону мындай иликтөөгө. Же болбосо мына бир жыл өттү, бир жылга чейин болор болбос тиги мындай иштерди чаптап атпайбы. А ошол ишти казып чыгыш керек эле да. Ал эми экс депутат Равшан Жээнбековдун айтымында Русгидро Кыргызстанга келип ГЭС куруу максатын айтканда эле күмөндүү болчу дейт. Себеби Русгидронун Россиядагы коррупциялык иштерге тиешеси бар болуп, көптөгөн чуулгандуу, чатак маалыматтар чыккан дейт. Бирок ага карабай ошондогу бийлик өкүлдөрү бул долбоорду колдоп, Русгидрону Кыргызстанга чоң инвестор деп тартып келишкен дейт Равшан Жээнбеков. Русгидронун Кыргызстанга биринчи жолу келгенде эле күмөндүү нерселер пайда болгон да. Мисалы, Русгидро Кыргызстандагы ГЭС-терди курабыз деп келгенден кийин ашып кетсе, бир 2013 жылдары бул, 2014 жылдар Москвада, Россияда өздөрүндө маалымат чыкты. Кайсы бир кеңешмеде Путин Русгидронун ичиндеги финансылык афералар жөнүндө өзү айтып, президент катарында тергөө ишин баштагыла деп укук коргоо органдарына команда берди. Мына ушул фондо Русгидрон менен Кыргызстандын кызматташуусу башталды. Ошол маалыматты билип туруп, кыргыз бийлиги, президент Атамбаев, ал убактагы премьер министр ким эле эсимде жок, экономика министри Темир Сариев баардыгы ушул компанияны Кыргызстанда лоббилеп башташты, жылдырып. Мисалы, биринчилерден болуп мен жогорку кеңеште айттым. Русгидро Кыргызстанда курбайт, курганга мүмкүнчүлүктөрү жок. Экинчиден, Русгидро ичинде финансылык чатактар болуп атат. Эгерде өздөрү Москвада, Россияда ушундай финансылык чатактарга жол берип атса, анда Кыргызстанда бизде финансылык аферага алып келбейт деп эч ким кепилдик бере албайт. Силер бул компания менен иштебешиңер керек деп жогорку кеңеште биринчилерден болуп 2014 жылы, 2013 жылдары мен бир топ жолу маселе көтөрдүм. Тилекке каршы өкмөт дагы, президент дагы, анын администрациясы дагы, укук коргоо органдарындагы бирөөсү дагы көңүл бөлгөн жок.
Эскерте кетсек, 2 жыл мурда Русгидранын төрагасы өзү Кыргызстанга келип, Кыргызстандын бийлик өкүлдөрү менен жолугушуп, расмий документтерге кол койгон. Русгидро компаниясы Нарын ГЭС каскадтарын курса, бул Орусия жана Кыргызстан үчүн чоң ачылыштарды жана жылуу мамилелерди алып келет деген бийик сөздөрдү айтылган. Бирок көп өтпөй Евгений Дод Москвадан Путин катышкан жыйналышта сокку жеген эле. Андан бир аз убакыт өтпөй эле Орусиянын тергөө комитети Русгидро мамлекеттик компаниясын жетектеген Евгений Дод ири өлчөмдөгү акчаны башка эсепчинин жардамы менен өзүнө ыйгарып алган деген айып коюп, Евгений Додду камакка алган. Дод Орусия өкмөтүнө келтирген зыянды мойнуна алып, 37 миллион рубль акчаны төгүп берген. Бирок Орусия сотту Додду үй камагына чыгарган. Биринчи жолу 2014 жылы жазында болчу, жогорку кеңеште бюджет комитетинде мен депутат катарында маселе көтөрдүм. Росгидро Кыргызстанда Нарын ГЭС-ин курууда аябагандай курулуштун эсебин асмандатып көтөрүп атат. Көптөгөн урулуктар болуп атат, коррупция болуп атат, туура эмес курулуш болуп атат деп бул боюнча дагы массалык маалымат каражаттарына жогорку кеңеште айттым. Бирок тилекке каршы буга дагы президент Атамбаев дагы, эгер жаңылбасам ал убакта Темир Сариев дагы экономика министри болчу, алардын бирөөсү дагы буга көңүл бурушкан жок. Мына жыйынтыгында келип Росгидро курган жок. Эң маанилүүсү алар Кыргызстанды бүгүнкү күндө 37 миллион долларга акчага жыгып, эгерде төлөбөй турган болсок, анда муну эл аралык арбитраж аркылуу Кыргызстандан өндүрүп алабыз деп азыр аракет кылып атышат. Ал эми өткөн аптада журналисттер менен болгон жыйында президент Алмазбек Атамбаев 2012 жылы кол коюлган келишимдерди бузганыбыз туура иш болду деп билдирди. Соглашение с Россией, во-первых, я считаю, мы абсолютно правильно сделали, что разорвали. Потому что я сам убедился, и в этом убедился и президент России, что российские компании абсолютно не собирались строить, достраивать и Верхний Норильск-Каскад, и даже не собирались начинать Камбарату-1. Это просто как бы, это наше не трогайте, как это уже было. По Камбарате-1 первое соглашение у нас было заключено в 90-х годах. Көөтпөй Русгидро Алмазбек Атамбаевтин билдирүүсүнөн соң өзүнүн расмий сайты аркылуу президент Атамбаевтин айткандарына жооп кайтарды. Анда кыргыз өнөктөштөрдүн, анын ичинде кыргыз президентинин билдирүүлөрүнө жана системалык түрдөгү маалыматтык спекуляцияларга жол берилбестигин баса белгилеп, Русгидро Кыргызстандагы ГЭС-терге салган каражатын кайтара албаса, эл аралык арбитраждык териштирүүгө барары айтылган. 25 июлда Русгидро компаниясынын басма сөз кызматы тараткан маалыматта Русгидро эч качан жогорку Нарын ГЭС-тер каскадынын курулушун токтотуу билдирүүлөрүн айтып чыккан эмес. Мындан улам кыргыз өнөктөштөрдүн Русгидронун милдеттемелерин туура аткарбаганы тууралуу билдирүүлөрдү таптакыр негизсиз деп айтылат. Ал эми Өнөр жай жана энергетика мамлекеттик комитетинин төрагасы Дүйшөнбек Зилалиев Русгидрого эмне себептен 37 миллион доллар акча каражатын Кыргызстан тарап төлөп бериши керек деген суроого төмөнкүчө жооп берди. Бардык коомчулукка белгилүү болгондой Русгидро тарабынан бул долбоорго акча каражаттар бөлүнмөк болчу. Бирок тилекке каршы 2015 жылы алардын каражаты жок болуп, финансирование токтоп калып, ошондуктан бүт бардык токтоп калды. Бул 37 миллиону кандай болуп келгенин, кандай иштерге кеткенин баардын так силерге АУ электростанциянын жетекчилери айтып берет. Бирок менде болгон маалыматты айтып кетейин. Менин билгеним боюнча 3 негизги баягы каржылоо болгон. Бул биринчиден долбоордук изилдөө иштери үчүн, андан сырткары куруу монтаждык иштери үчүн, и үчүнчүсү баягы оборудование деп ошолорго сатып алганга жана каржылаганга 37 миллион доллар кетти деп беришкен да өзүнүн негиздемесинде. Ошондой эле Дүйшөнбек Зилалиев мындан ары Русгидро менен соттук иш чаралардан кезигип калышыбыз мүмкүн деди. Ал эми мурдагы Түндүк электро ачык акционердик коомунун башкаруу кеңешинин мүчөсү болгон Сапар Аргынбаевтин айтымында Кыргызстанды 37 миллион доллар төлөп берет деп айып тагып жаткан Русгидро компаниясы көз карандысыз аудиттер менен адистердин 37 миллион доллар чыгымын эсептеп чыгуусуна каршы чыгып келген дейт. Бүгүнкү күндө
бүгінгі күнде никто тиги Росгидро каршы независимый международный экспорт каршы деп тур. Өстөр бир ошондой эмени таап алышып без экспортной оценки без счетной палатаны да пускать этип ой даяка ферни ишиңер эмес бул деп туруп ошойдон ушу зависло все осы чоң суроолор бар. А мындай просто баягы навскидка мындай карагандан кийин там суроолордун эмесинде любой инженер эмелердин баа бере алат андай ага биз эметкен утубузду айтып албайбыз бирок чоң бир ишенбей турган ушунча акчаны коротконуну ушу биз ишенбей турганга чоң эме бар суроо. Тилекке каршы азыркы учурда Русгидро компаниясы 37 миллион доллар акча каражатын ГЭС-терди куруп баштоо иштерине кетирдик. Төлөп бергиле деп талап кылууда. Балким көз карандысыз эксперттер текшергенде Кыргызстан тарап мынча чоң акча төлөөгө мажбур болбойт эле.